дагы делегаттарыбыздын арасында жаштардан бар экен. Өзүңүздү тааныштырып, кайдан келдиңиз? Мурадилов Бекболот Мурадилович, Баткен облусу Кадамжай району Кадамжай шаарынан келген эң жаш делегат. Биздин Кадамжай шаары негизинен 3 көйгөйдү биздин мойнубузга жүктөп жөнөтүштү. Алардын эң негизгиси болуп бизде Кадамжай шаарда Пүлгөн айылы, Чалташ, Ташкы айылдары коңшу Өзбекстан менен чектеш айылдар. Тосулган эмес, чектеш. Бирок бүгүнкү күнгө чейин чек ара статусун ала элек. Ал жактагыларга эч кандай жеңилдиктер жок. Ошол маселени биз тиешелүү министрликтерге кайрылганбыз бир топ жыл мурун. Бирок бүгүнкү күнгө чейин жооп жок болгондуга байланыштуу ушул элибиз дагы ушул курултайга жиберди. Ошол чек ара статусуну ушул айылдарга берүү маселеси бар. Андан кийин эле ушул айылдан бизде стратегиялык маанидеги бир Нургазиев канал өткөн. Ал каналдан Полотхан айылы, Алга айылы бар айылдар ошол каналдан суу ичет. Ошол каналдын туннелдин башы деп коет. Ошол жер Өзбекстан коңшуга өтүп кетүү коркунучунда турат деген бир суроо бар, орчунду. Ошондуктан элибиз тынчсыздандырып, ошол жерде ошол каналдын Кыргызстанга кайтаруу, ошол чечүү максатында биз дагы кайрылганбыз. Бир ГКМ төрагасыга чейин кайрылганбыз, бирок бүгүнкү күнгө чейин так жооп жок да, ошол канал каякта турат, кандай өттү. Ошол маселе дагы алып келдик. Андан кийин биздин Кадамжай шаарыбызда гос имуществонун балансында турган бир топ объекттер бар. Мисалы, Жиделик айылында профилактория жана бүтпөй калган ооруканалар бар. Ошол бойдон жатат да 30 жылдан бери. Ошолорду максаттуу пайдалануу максатында ошол мүмкүн кандай жергиликтүү мэриянын балансына өткөрүп иштетеби, ошол объекттерди иштетиш керек. Ал жерлерге азыр шаарыбызда мамлекеттик бала бакчалар жок, мисалы үчүн очеред бала бакчаларды куруп, ошол жерди да пайдаланууга өтсө деген ниетибиз бар. Андан кийин бир Кыргызстан боюнча Өзбекстан Республикасынан бир айыл Кыргызстанга өтүп атат да, ошол чек ара чечилип аткандачы. Каражантак деген айыл 1000 тургун менен ошол жерде өтүп жатат. Бирок ошо Кадамжай шаарынын балансына өтүп атат. Кадамжай шаарынын балансынын бюджети чектелүү болгондугуна байланыштуу ал айылга жаңы жолдорду салыш керек, свет, ошого окшогон баягы мектеп, бала бакча дегенде ошону дагы биз суранат элек. Республикалык бюджеттен көңүл бурулуп, республикалык масштабтуу бир бөлүнүп каралса деген маселебиз бар. Рахмат. Рахмат. Ийгилик каалайбыз. Канча жаштасыз? Мен 28 жаштамын. 28 жашта. Кадамжай районунун эң жаш делегаттары. Рахмат. Ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына көрүп жатасыздар, эң жаш делегат 28 жаштан өйдө ушул жалпы Кыргызстандын